Сага тийип эмне көрдүм, сен дагы эркексиңби деген сөздөр көбөйүп атат да. Урматтуу эже карындашым, эркек үчүн, билесизби, эң оор сөз эмне? Сага тийип эмне көрдүм өзү, сен дагы эркексиңби? Айта бересиз, айта бересиз. Сен деген сенек сөз, сиз деген сылык сөз. Бүгүн күйөөсүн сен дегендер көбөйүп атат. Сен, сен деп аткандар. Мен баргыча муну кылып кой. Аял киши жашы улуу болсо дагы, күйөөсүн сиз деш керек. Ошондуктан маани бер бул маселелерге. Урматтуу эже карындашым, сен күйөөңдү эч качан баш ийдире албайсың. Эркек киши баш ийбейт аялга. Баш ийдирем деген күнүң андан ажырайсың. Сен качан башка чыгасың? Качан башка көтөрсөң күйөөңдү. Качан мени бирөө урматтаса, мен дагы урматтайм аны, башыма көтөрөм аны. Качан урматтаса. А арттан бычак сайып кордосочу? Бардык нерсени кечиришим мүмкүн, менин корккон нерсем саткындык. Алдыңда жүрөт, бардык сырыңды билет, каныңа чейин кирет, бир күн келип балта саят да. Мындан коркунуч нерсе жок. Ошондуктан алдындасыз. Жанында болуңуз, жан дүйнөсүндө болуңуз.